Ассалому алейкум, мекендештер! Ошто төрөлгөн 4 Мге президент Садыр Жапаровдун атынан үч бөлмөлүү батир берилип атат Ош шаарында. Чоң энесиз. Келиңиздер, чоң энеси болуп чакчай. Сиз деген чоң энеңиз, эмне бересиз сизге да? Рахмат. Келиңиздер. Эмне бересиз? Жакшысыздарбы? Мынакей, 4 М. Балдардан жайгаштыргыла, жүрүңүздөр, көрсөтөм. 4 Мдин. Жүрүңүздөр эми. Мынакей, ушундай батир берилип атат. Үч бөлмөлүү. Мынакей, баардык техникалары, баардыгы бар экен. Кухнясы, ичинде техникалар, баардык керектелүүчү жабдыктар менен. Бул жакта болсо коляскалары, баардык шарттар түзүлгөн, баардыгы бар мына. Балдарды, рахмат. Неме, бул жакта да көрсөтөлүбү? Балдардын ичи жайгашсыңар, анан кийин. Үч бөлмөлүү. Кайсы сүйлөшөбүз эми? Мынакей. Счастья всем желаем, да? Мынакей, кут болсун! 2012, 22-жылдары Кыргызстан боюнча 11 4 М төрөлгөн экен. 23, 24 жок. 25, 26-жылы ушинтип бирден 4 М төрөлүптүр. Өмүрлөрү узун болсун! Президент Садыр Жапаровдун атынан ушул батир белек кылып, азыр Ош шаарынын мэри, Оштун губернатору тапшырып атат. Кириңиздер. Асыр аке, Дишада, келиңиз. Ушундай кубанычтуу кабар болуп атат. Муну, Жасур мырза, сиз кармайсыз, Дишада муну кармайт мына. Төртөөнү окутуп койдук мына баардыгын. Рахмат. Ушунун баардыгы урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин атынан силерге белек. Ушунун баардыгы. Президентибизге чоң рахмат. Президентибизге чоң рахмат. Конушуңар жайлуу болсун эми. Атайы баары түзүлүп бүттү окшойт, баары. Балдардын өмүрү менен өмүрүндүү болсун. Кыргызстанга кызмат кылган мыкты кыз жигиттерден болуп чоңойсун. Жүрүңүздөр эми ал жака. Эми биз алыбыздан. Канча жылкыбыз? Канча? Жасур төрт баланын атасы, сыртта мигрант болуп иштеп, жакында мекенге кайткан экен. Келип мына.